урматтуу садыр мырза өткөн жумада кыргызстандын тарыхында биринчи жолу журналисттердин массалык камоо болду белгилүү жыйырма төрт kg агенттигине кылмыш иши ачылды мындай репрессия россияны кошпогондо биздин борбордук азиядагы авторитардык коңшуларыбызда дагы боло элек акыркы жылдары өлкөдө чогулуш эркиндигине толугу менен тыюу салынды сөз эркиндиги саясий оппоненттериңизди жарандык активисттерди блогерлерди жана журналисттерди камоо менен чектелүүдө жыйынтыгында өлкөбүз авторитардык статуска өтүп маанилүү эл аралык көрсөткүчтөр боюнча кескин артқа кетті өлкөдөгү эркиндиктердин абалы түздөн түз экономикага таасир берет эгер эки миң жыйырма үчүнчү жылдын жыйынтыгын карасак жакырчылык отуз беш пайызга чыкты экономиканын өнүгүшү мурдагыдай эле евразэс өлкөлөрүнүн ичинен эң артында инвестициянын келиши отуз алты пайызга кыскарды эл аралык финансы уюмдары кыргызстан менен кызматташуусун кескин кыскартты жыйынтыгында сиздин өкмөтүңүз оор ички карызды үч жылдын ичинде сегиз жүз миллион долларга көбөйтүп бир жарым миллиардга чыгарды урматтуу садыр мырза эркиндиктерге адам укуктарына бийликтин басымынын көбөйүшү келерки жылдары экономикалык абалды дагы начарлатат инвестиция качат жагырчылык күчөйт баалар өсөт элдин нааразылыгын жаратат өлкөнү туңгуюкка алып келет өлкөбүз элибиз бар камакта жатсам дагы сизден журналисттерге басымды токтотууну эч күнөөсүз он бир журналистти бошотууну суранам дүйнөдө журналисттерди камоо өлкөнүн бийлигинин зулум экенин көрсөтөт саясий туткун равшан жээнбеков жыйырма экинчи январь эки миң жыйырма төртүнчү жыл